Ибн Умар радиаллаху анхунун баласынан риваят бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам укканмын дейт: «Куллукум роин ва куллукум мас'улун ан раиятихи». Бул жерде бул хадис кыска хадис болгону менен, бул жерде бир чукур, бир терең, бул жерде бир түшүнүк бар да. Баардыгыбыз бир нерсени кароочу, кайтаруучу чабанбыз, максат ошого башкаруучубуз ар бир адам. Бирок ошол башкарган нерсебизге кайра кыяматта биз сураучубуз, жооп беребиз. Мисалы, ал имам роин масулун раиятихи. Имам деп падышаны айтат же башчыны айтат. Бир нерсеге башчы болгон адам чоң имам, падышалар, элдин үстүнөн буйрук кылгандар, булар баардыгы ошол өзүнүн кол астындагы элини, максат, падыша өзүнүн чоң бир мамлекетиге кыямат күнүндө жооп бере турган болсо, ар бир өрөөндүн өзүнүн башчысы, аксакалы, падышасы өзүгө жооп берет. Фи ахлихи мас'улун ан раиятихи. Жана бир эркек, мына эркек киши өзүнүн үй бүлөсүнө жооптуу, эртең күндө ошону жооп берет. Сен бир үйдүн султанысың, бир үйдүн падышасысың. Өзүңдүн кол астындагы бала чакаңа, үй бүлөңө сен кыямат күнүндө масулсуң, суралуучусуң, жооп беребиз. Бала чакаңды каягыдан биринчи, анын напакасы, анын адеби, тартиби, анын кулчулугу, баланы кандай тарбиясы, баардыгына кыяматта биз жооптуубуз, жооп беребиз. Эмне үчүн? Сен бир үй бүлөнүн кожоюнусуң. Булар Аллах силерге, бизге берген аманат. Бала чака, үй бүлө бизге аманат. Ошо аманатты аманаттай кылып тарбия берип, дин тарбиясын берип, ага ибадат үйрөтүп, халал жешиликти, адеп тартибинин кыямат күнүндө биз анан баарына жооптуубуз. Бүгүнкү күндө мына биз сиздерге алдыңыздарга өтүп, мына мирабта намаз окуп, имам болуп атабыз. Бирок биз ар бир сиздердин баскан турганыңыздардын бир кемчилик көрүп калсак, биз сиздерге айтууга милдеттүүбүз. Кой, келди, арканан намаз окуп кетти, кандай окуса окуптур да, а башын жерге эле койду, сажда кылды, келди, кандай кийим менен келди, кантип окуду намазын деп койбостон, биз көрүп калсак, сиздерге: «Ой, тууганым, мына бул жол мындай, намазды мынтип окуйт, намаз мына жери макру болот, мына намазды бузат», — деп бизге айтып коюшулук милдет. Мындай эмес, өтүп алып эле, анан кийин имам болуп, салам берип, дуа кылып чыгып кетишlik эмес. Районго казы болсоң, бир шаарга казы болсоң, ошо казы да ошо өзүнүн кол астында канчалык карамагында адам болсо, ошонун баарына кыяматта жооп берет. Ошолордун туура жолго үгүттөп, айтып, көргөн кемчиликтерин айтып, баардыгына кыяматта жооп берет. Бул казылык деген нерсе, бийлик деген нерсе. Эгер ушул казылыктын, бийликтин, муфтияттын, президенттиктин, министрликтин эгер кыямат күнүндө анык жообун ушул күндө жүрөгү менен толук ишенип билсе, аны урса да казы болбойт, урса да муфти болбойт, урса да президент болбойт. Имам Азам рахматулла алай Неман ибн Собит казы бол деп падыша чакырганда, казы болбоду. Кыямат күнүндө мен бул казы болуп, силердин суроо жообуңардан мен корком Алланын астыга деп камап койду, сабады, казы болбоду, ошол оору менен дүйнөдөн кетти.